Кыргыздар жыргап чардашты, ким эле деп Байтик атаны билбегендер билишти. Кийинки баатыр ким болот? Кылымда келчү бул ишпи? Кылкылдап турган эт бышып, шорпосун жутуп, ышкырып жүргөндөр тойду иши кылып. Эгемендик ушу экен, эл жериңди барктасаң. Эскирбеген бул майрам жыл сайын болуп баштаган. Эсибизде турсун деп ажобуз бүгүн даңктаган, элеттеги, шаардагы адамдарды жыйнаган. Эки жакка бөлүнбөй жөн жашасын деп айтып, элдин ыгын таптаган башчы Садыр Жапаров эркиндикке ээрчитип, элди бүгүн жыргаткан. Эки жакта эси жоктор сай сайдан бөлүнүштү ар жактан, эркелесе аларды баштан сылап жатпаган. Эрктүү хан бар элимде, элин жерин сатпаган. Эске тутуп алып жүр чыккынчылар, душмандар, эгер бүлүк салсаңар, эл жазалайт туткундан. Эсиң барда этегиң жыйып жүргүн, ач душман, эрмек кылып албагын шылдыңдаган арамжан. Эч аябайт азабың, адашканда амалың. Эми алкаш аша адамың абагында жазасын алып жатат куу жаның. Кумар менен күн кечип, арак ичип, жан кейип, кумтөр жериң алтынды чет элдикке бүт берип, кууп сапар жүргөнсүң. Куткарбастан элиңди куштай учуп артырап кетти элиң бүт тентип, кууган жокмун деп айтып кутуласың мактанып дейт. Аябай кытышып калат ушуну мына аймалар. Чымын кирип кеткенсиз буяка.